Бекмамат Осмонов көчөсү, сиздер көрүп турган жол. Ал эми жолдун четинде эле жаңыдан курулган «Жибек жолу» борбордук базары жайгашкан. Мына ушул жаңыдан түптөлүп жаткан базардын ичинен Келечек базарынын соодагерлерине жалпысынан орундуктар бөлүнүп, учурда бул жерден жалпы 300дөн ашуун соодагерге орундуктар алдын ала бөлүнүп берилди. Алар негизинен ижара шартында Келечек базарында эмгектенген соодагерлер. Азыркы тапта четинен алар соода түйүндөрүнө келип жайгашып, өздөрүнүн товарларын, ар кандай соода жүргүзүүчү каражаттарын алып келип жайгашып жатышат. Кыздар, бул контейнер силердики, өзүңөрдүн, силерге берилген контейнер мэрия тараптан силерге берилди. Силер азыркы арендасы болгон үчүн бул жактан силерге бекер контейнер берилди. Бул жерде только мамлекеттин төлөмдөрүн төлөйсүздөр, баардык төлөмдөр ачык айкын болот. Жок, азыр эч ким акча сураган жок, бекер эле азыр келип, бекер болуп, мына Батыр базарком айткан бекер. Мен ошо арендада турат элем, атам эле берип атты. Эми бул жактан бекер место болуп калды. Бул да Алланын берген бизге бир эмеси, жакшылыгы. И көчүп келебиз эми жакында. Ремонтту баштап туруп, анан көчүп келишибиз керек. Эми товарларыбызды бурчка коюп, баягы краскалап, өзүңөр дагы жакшы билесиңер, чачырап калабы. Эми бурчка коюп турабыз, эми бүгүндөн баштап көчүп чыгабыз да. Эже, мен сизге сунушум мындай: сиз мүмкүн болушунча ал жактагы товарларыңызды бул жака чыгарыңыз, себеби биздин ал жердеги мэриянын берген жүк ташуучу машиналар менен кеткизген ал жерде. Мен Жума кызы Кулукан. Келечек базарынан келдик. Мынау үчүнчү катарда 396 контейнердемин. Мына товарлардын бүт баары, местоны бекер алдык. Мына уже жайланышып, кана доказание деген үчүн мына товарларыбыздын баарын алып келдик, уже жайланышып атат. Мен соседтеримден эле алдык, экинчи катардан, Бдан, Адан, 13төрдөн алдык бүт баардыгы. Бүт соседтерим келди и товарларыбыз менен баардыгыбыз келип жайланышып калдык. Бүт эле мына жерде толтура полный кошуналарды тааныдым, баардыгы эле арада. Мына азыр бир эле адам, мисалы, Келечектегиден жакын соседибиз мына жерге келди, а 14тө отурат. Эми доказание ошол баардыгы эле мына жерде товарларын алып келип отургандар доказание берип, мени, мисалы, көпчүлүгү тааныйт. Бүт эле соседтерим алды да, мага тааныш адамдардын баардыгы алды. Биз ушу жерди бекерге алдык. Мен, мисалы үчүн, 2010дон бери ушу Келечекке барып иштеп жүрдүк, арендама аренда, ар жерде жүрдүк. 6 жыл 256-контейнерде отурдум, андан кийин 234 отурдум. Ушинтип өмүр бою 2010дон бери эле аренда, аренда болуп эле арендада жүрдүк. Эч место сатып алганга жанагыбыз жок болду, каражатыбыз жетишпеди, үй салабыз, башка кылабыз деп. Мына, кудайга шүгүр, мына азыркы мэр ушинтип бизге место берди, рахмат. Ушинтип ар жыл аренда, аренда деп жүрүп өмүрүбүз өтүп эле. Рахмат мэрге дагы. Биз Келечек базарынан келдик. Бизге мэр обещать эткендей эле биз мына местобузду алдык. Мен уже бүгүндөн баштап устамды салдым бул жерге. Бекер место бергени чын, келиңиздер, алыңыздар. Биз Келечектен ушу келип алдык, бизге место берди мэр. Мэрге рахмат, чоң ыраазычылык билдиребиз. Бизге ошо айткандай эле бекер местолорду берди. Биз алып, мына товарларыбызды жазып, көчүп келдик. Жалаң Келечектегилер келип атат, баардыгы жакшы. Бизди Келечек базары айткандай көчөгө калтырган жок. Мына кечээ өзү лично келип туруп, биз силерге мына жер беребиз, контейнериңерди ошол бойдон көчүрүп чыгып кетесиңер деп айтты. Ага чейин болсо бизге мына бесплатно 400 местоны обещать этип, 400 местоны Келечек базардын арендаторлоруна, то что ошол ККМ төлөп, налог төлөп отурган гана соодагерлерге берип отурат. Биз келгенибизде бизге деле баягындай маалымат келген да. Биз барсак, место бербеди, берген местосы деле ключтөнгөн экен. Анан баягы ээси бар контейнерди берип коюптур деген сөздөр болбодубу Келечектечи. Мен деле ошондой сөздөргө ишенгенмин туура, бирок мен өзүм келип, көзүм менен көрүп, ушул жерде мына аралашканым үчүн. Анан мен азыр мындай дейм да, бул деген туура эмес маалымат экен да. Биз келгенде мына бүт мына телефон рядты 9 менен 10дун ортосун көрсөттү. Баарыбыз келдик. Бул жерде жалаң эле мына көрүп турганыңардай продавецтер, арендаторлор отурат, эч кандай владелецтер жок. Бул жерде владелецтердин баары калды. Анан бизге, как положено, текшерип, ККМ деп текшерди, налог төлөп атканыбызды текшерди. Биздин ал жактагы Батыр акабыздын берген списогу менен жакшынакай кылып, бизге сонун кылып туруп эле местолорду берди. Баарыбыз келип туруп азыр орноштук, туурабы? Сонун орноштукпу, айткыла. Мына биз баарыбыз, например, ыраазыбыз. Эми биз буга чейин бул базарды баягы шарты туура келбей, тоокана деген рекламаларды мен көргөм. Действительно, мен келбеген деп атпаймынбы, мен ошо 2 күн мурун эле келдим да. Тоокана деле деген бул туура эмес, жакшы эле. Бул ОСЗ болгону менен буну обшивка кылса болот, утеплять этсе болот баарынчы. Эки этаж, биздин ал жактагы Келечек базары эки этаж эле, биз экинчи этажды склад кылат элек дедик. Мына эки этаж, мынаны экиге бөлүп туруп экинчи этаж кылса болот да.